Балыкчы, отура бер, сиз отура бериңиз. Балыкчы Баскоон жолу 141 километр экен. Ошону 5 жылдан бери бүтпөйт экенбиз. 5 жылдан бери бүтпөйт экенбиз. Так. Мурдагы болгон жол, жаңы жол салган жоксуңар. Мурдагы эле жолдун нугунда ошол эле жолду кеңейтип, кээ бир баягы көпүрөлөрдү алмаштырып, анан салыш керек болчу. Тоону тешип, же талааларды түздөп, же адырлардан жүрүп жаңадан жол салган жоксуңар. Ошол жолду гана оңдоп, кеңейтип, эл аралык стандартка келтирип коюу керек болчу. Бирок ушул маселени аткарбадыңар. Демек, жоопкерчилик каралат. Жөндөн жөн мамлекетте берилген тапшырмаларды аткарбай, же болбосо туура эмес аткарып, сапатсыз аткарып, мамлекеттин бюджетин туура эмес колдонгондорго жоопкерчилик каралат. Өтө катуу жоопкерчилик болот, урматтуу туугандар. Мына мага мындан 2 күн алдын, курултай башталаардын алдында, президентибиз чакырып айтты эле. Ошол жерде иштебегендердин баардыгын алып барып туруп камагыла деп. Мен ачык эле айтайын. Президент ушинтип айтты мага. Баардыгын алып барып туруп камагыла деди. Раз жумушту аткарбаса, мамлекетти тоготпосо, өздөрүнүн жумушун аткара албаса, эмне үчүн жумушту алышат? Эмне үчүн мамлекеттин акча алат? Ошондо мен айттым эле: «Урматтуу президент, мага мүмкүнчүлүк бериңиз, мен барайын, булар менен бир аз макулдашып, акылдашайын. Эгер ошондо дагы булардын жасасына, мындан ары жасап кетишине көзүм жетпесе, ошондо биз ушундай катуу чараларды көрөйлү. Бир ачууңузду бериңиз», — деп мен президенттен сурап калдым, ачык айтайын. Мына камала турган адамдар ушул жердегилер. Бирок мындан ары, бүгүндөн баштап силер уже менин кароомо өттүңөр. Мен бүгүндөн баштап силерди өзүм катуу контролдойм. Мен контролдогондо сөз менен айтып койбойм. Имейте в виду. Мен өзүм силерге айтпастан машина менен келип көрүп кетишим мүмкүн.